Итак, мына Жусуп Абдурахманов көчөсүнүн тротуарларынын акыбалын баш жагын көрдүңөр. Азыр эми мына Айти базарга жакындашып келип атабыз. Айти базардын жанынан өтөйлү. Так, могу көрүп атабыз, могу тротуар. Адамдар, ушул жерде жашаган адамдар өздөрү да чыгып тазалап койсо болот эле могу үйүнүн жанындагы арыктардычы. Жок, государство кылыш керек деп эле туруп алат биздечи. Азыр мына биз көрүп турабыз, могул тротуарга коюп алып оңдоп атат машинасын. 04407. Салам алейкум. Туугандар, жолду ортосуна коюп алып иш кылып атасыңар да, бул туурабы, туура эмеспи негизи? Убактынча азыр. Жок, убактынча эми жанагы эмес да, ол тиги дагы коюп алыптыр. Бул замен масла нан таап атасыңар, бирок бул элди жолу да. Жок, бул жерде кылынбайт өзү негизи, кылынбайт. Азыр данный момент турат го. Азыр бирдекени тазалап атабыз ошону. Мындай чекирээк, могул жак мындайраак коюп алып тазаласа болот эле да. Мына өзүңөр көрүп атасыңар, туугандар, адамдар. Баардыгынан сурасаң 5 мүнөт, 5 мүнөт, мына 5 мүнөт азыр эле дейт. Сиз так, сизге караштуу машина, шеф? Ким экен хозяины? Мына көрүп турасыңар. Өзү Айти базарды айланысындагы устаканалар бар ушундай мына. Мында коюп алган. Могу Мерседес, бул дагы Матиз коюп алыптыр жолго. Эми эмне дейсиң? Бир нерсе десең беттен алат. Бүгүн могу Айти базардын жанында алдыдагы жанагы таза турат. Же мен ошондой моментке туура келип калдымбы? Могу машиналар баардыгы эле тротуарга туруп алып, негизи бул жак тротуар эле, бул жак бошотуп коюптур. Кандай дайыма эле ушундай болсо, бул жакта оңдой берсе, бул жак таза турса ушундай. Сонун иш болмок эле. Красота вообще. А бирок бул жерден өтүп эле жанагы эле баягы эле акыбалга учурап атабыз мына. Толугу менен тротуарды тосуп, машиналарын коюп алган. Мына өтүп кетейин десең жолго чыгыш керек. Эмнеге мен жолго чыгыш керекмин негизи? Мына. Мындай түшүп да бирөөнүн машинасына бир жерин бытжырайтып койбойн. Салам алейкум, Мубарис. Как жизнь? Вот смотрите, карагыла мындай. Өздөрү да ойлобойбу, бирөөнүн могу жолун тосуп атам, тротуарга туруп алып атам, башкаларга ыңгайсыздык жаратып атам деп ойлобойбу, а? Буларды заман өлдү, тиги өлдү дейбиз. Заман өлгөн жок. Заман ошол эле, жакшы заман. Эл өлдү, эл. Мына кара, мына балачасы менен, баласы менен айланып өтүп атат. Салам алейкум. Дос. Машинаны тротуарга коюпсуң, молодец, тосуп. Эшиктерин дагы ачып коюп коюпсуң да, адамдарга ыңгайсыздык жаратып. Адамдарга ыңгайсыздык жаратып дейм. Ака, бул турган нерсе техника да? А, техника. Мындайраак коюп койсо болот да, туурабы? Кантип коюп коет ака, мына азыр жүрүп. Жок, мындайраак коюп койсо болот да. Анан ону алып эле кетем, аке. А? Ону алып, эки болуп чыгып кетти, бензин карап, полный чыгып кетти, чачырап. Жок, туура, ошол койгуча могул жерге сразу коюп койсо болот. Ушул жергече сүдүрөп алып келдиң же түртүп алып келдиң? Жүрүп келген. Сразу коюп койсо болот эле да, туурабы? Жүрүп келген нерсе да, аке. Я жүрүп келди, ошо мен эчтеке деген жокмун. Ошо жүрүп келген нерсени жолго эмес, четке коюп койсо болот да, туурабы? Ана түшүрбөй эле, аке, кең. Мен сага түшүндүргөн жокмун, мен сага эме, а? Ошо убактың жок, мен сага это айтып атам, жакшы эмес депчи. Айтып атам го, мындай да, ушундай, мындай мындай үйрөтпө мага дейт, убактым аз дейт, башка дейт, менин ишиң болбосун, сен кимсиң дейт, коркутат, урушат. Бул өзү негизи менин ишим эмес да, а бирок эмне кылайын эми? Анкин президент мындай, министр мындай, тиги мындай, биз жашообузду жамандагыда баардыгы күнөөлүү, өзүбүз эмес, өзүбүз аппакпыз, башкалар күнөөлүү. Эмне дейсиңер өзүңөр?